Буга чейин өлкө боюнча 452 айыл аймак бар болсо, ошонун кымындай гана бөлүгү өзүн-өзү каржыланганга жарачу. Көбүнчөсү эптемей, борбордон каражат күтүп же жарытаарлык калкка кызмат көрсөтө албай, айтор элди жакшы эле бушайманга салып келген. Дал ушул маселени жөнгө салуу үчүн президент Садыр Жапаровдун жарлыгынын негизинде административдик аймактык реформа жүргүзүлө баштаган. Бул реформанын максаты элге кызмат көрсөтүүнүн сапатын жогорулатып, калктын жашоо турмушун жакшыртууга өбөлгө түзүп, жергиликтүү бийлик органдарынын жоопкерчилигин жогорулатуу жана коррупциялык тобокелчиликтерди төмөндөтүү болуп саналат. Ошондой эле учурда айыл аймактардын экономикалык өз алдын чалуулугуна жетишүү, дотациядан чыгаруу зарылдыгы турат. Маселен, административдик аймактык реформа алгач Ысык Көлдүн 1, Нарын облусунун 5 районунда жүргүзүлгөн. Бир гана Нарындагы аймактарды ирилештирүүнүн натыйжасында эле 133 миллион сом үнөмдөлгөн болчу. Эми мындай реформа бир эле бюджетти үнөмдөө үчүн эмес, ирригациялык маселелерди санариптештирүүнү тездетип, кабыл алынган чечимдердин ыкчамдуулугун жогорулатат жана жергиликтүү өз алдынча башкаруунун натыйжалуулугун арттырат. Бул демилге бардык облустарда жүрүп жатат. Анын натыйжалуу болушу үчүн президент Садыр Жапаров айыл аймактардын жана шаарлардын деңгээлиндеги административдик аймактык бирдиктер жөнүндө мыйзамга жакында эле кол койду. Документтин негизинде азыр 235 бириккен айылдык аймактык жана республикалык, облустук, райондук маанидеги 33 шаардын администрациялык чек аралары бекитиле башталды. Реформанын мамлекетке жана элге пайдасы тууралуу кенен кийинки материалдан көрүңүздөр. Ош облусунда жалпы 91 административдик аймактык башкармалык бар. Анын 3 шаар болсо, калган 88 айыл аймак. Аймактарды ирилештирүүнүн натыйжасында алардын саны 58 болуп кыскарды. Реформанын алкагында жакын жайгашкан айыл өкмөттөр биригип, айрымдарына шаар макамы берилди. Анын катарында эң ири район саналган Карасуу районунун Карасуу шаарынын аймагы кеңейтилди. Муниципалдык кызматкерлердин саны болсо, буга чейин 1950 кызматкер болсо, реформанын жыйынтыгы менен 1150 чейин кыскарды. Ал эми ошол буга чейин ошол кыскартуулардын негизинде үнөмдөлгөн каражаттар боюнча айта турган болсок, бизде ошол жалпысынан 700-800 миллион дегерегинде акча каражаты дагы үнөмдөлдү. Аймактарды ирилештирүү Чүй облусунда да жигердүү жүрдү. Бул жакта 105 айыл аймагы бар болсо, азыр анын 49 эле калды. Арасында 4 райондук жана 3 облустук маанидеги шаар бар. Ал эми мурда Кара Балта жана Кант райондук деңгээлдеги шаар аталып келсе, эми облустук маанидеги шаар макамы берилди. Кошумча шаар пайда болду. Бул Шамалдуу Сай поселогунун базасында өз алдынча бөлүнүп чыгарылып, Нокен районунун карамагындагы райондук маанидеги шаар болуп кайра курулду. Бүгүнкү күндө ошол биздеги 33 шаардын курамына айыл аймактар, айылдар, калктуу конуштар кошулуп, 14 шаар өзүнүн территориясынын аймактарын калкынын санын көбөйдү. Административдик аймактык реформанын жүрүшүндө Бишкек жана Ош шаарынын аянты дагы кеңейди. После проведения административно-территориальной реформы администрациялык аймактык реформанын жыйынтыгынын негизинде Борбор калаанын аянты болжол менен 41 миң гектарды түзөт. Айыл өкмөттөргө бөлүнгөн акчалар ошол аймактын керектөөлөрүнө гана жумшаларын баса белгилеп кетким келет. Ошондой эле шаардын калкынын саны 132 миңге өстү. Мисалы, Борбор калаанын Ленин районунда 276 миң адам катталган болсо, азыр 433 миңге жетти. Анткени бул районго Сокулук районунан Новопавловка жана Орок айыл өкмөттөрү кошулду. Реформанын арты менен бул эки айыл өкмөттө инфраструктураны жакшыртуу, социалдык көйгөйлөрдү жөнгө салуу күч алды. Ушул эки айыл өкмөттүн алкагында көп жумуштарды жасап атабыз. Мисалы үчүн ушул Новопавловка айыл өкмөтүнүн быйылкы, то есть 24 жылга бекитилген бюджети бар экен, 409 миллион былтыркы астатагын кошкондо. Ошол 409 миллион акча эмне статьяга коюлса, биз аны ошол багытта жумшап атабыз. Ошонун негизинде азыр 4 көчөсүндө шагылдоо иштери, асфальттоо иштери жүрдү, тротуар салынды. Азырда 34 миллионго ошол Новопавловкада жолдун оң тарабында
500 метр аралықта сквер жасоо боюнча мына тендерге коюлду. Кошулганы туура эле менин оюмча Бишкек чоңойуш керек. Муну дагы муну завод, фабрикалар курулат, эми андай дагы алдыга өнүгүү болуп атат, ошо өнүгүүлөрдү алдыга чыгыш керек. Кайра шаардын чоңойгону ошо кайра бул жакшы да негизгиси. Ошодон анан шаар өнүгөт, өзөт. Адамдар көбөйөт, жакшы эмеспи? Административдик аймактык реформа жүргүзүлгөнгө чейин бир айылдан турган 62 айыл аймак болгон. Алардын көпчүлүгүнүн калкынын саны деле көп эмес. Реформанын алкагында 62 айыл аймактан бирөө эле калтырылды. Ал Сокулук районундагы Военно-Антоновка айылы. Адистер аймактарды ирилештирүү эң ириде жергиликтүүлөрдүн жашоосун жакшыртканга өөлгө экенин белгилешүүдө. Реформа бүт областьтарда жүрдү. Баткен облусунда болгону баягы билесиңер чек ара маселеси бар. Ошон үчүн болгону бир районунда эле реформа болду. Катамжай районунда, Алейлек менен Баткен районунда реформа жүргүзүлбөй, айыл аймактардын саны ошончо эле калды. Бул айыл аймактардын өнүгүүсүнө, айыл аймактардын ресурстарын натыйжалуу пайдалануусуна ошондой эле жарандарга сапаттуу кызмат көрсөтүүгө багытталган реформа. Жакында эле президент Садыр Жапаров аймактардын жана шаарлардын деңгээлиндеги административдик аймактык бирдиктер жөнүндө мыйзамга кол койгон. Документтин негизинде азыр 235 бириккен айылдык аймактын жана республикалык, облустук жана райондук маанидеги 33 шаардын администрациялык чек аралары бекитиле башталды. Картографиялык материалдардын негизинде бүт айыл аймактардын чектерин тактап, алардын баяндамаларын түзүп, жер жерлеринде ошол документтерин, иш кагаздарын ошол землестроительный дело деп коет, жерге жайгаштыруу материалдарын топтоп, ошол оптимасттырылган айыл өкмөттөрдүн чектерин тактап бердик десек болот да. Айта кетсек, административдик аймактык реформа пилоттук түрдө 2022 жылы Ысык Көлдүн 1, Нарын облусунун 5 районунда жүргүзүлгөн. Реформанын натыйжасында бир гана Нарын облусунда 133 миллион сом үнөмдөлгөн. Административдик аймактык бирдиктерди түзүү пилоттук түрдө райондук деңгээлде баштоо чечими кабыл алынган. Ага мисал катары Ысык Көл облусундагы Түп районун айтсак болот. Райондогу пилоттук түр ийгиликтүү болуп, облустардан баштоого өттүк. Нарын облусунда биринчи жакшы жыйынтыктар көрсөтүлүп баштады. Пилоттук түр өз максатына жетип баштагандан кийин республика боюнча жүргүзүлө баштады. Бүгүнкү күндө реформаны ишке ашыруу боюнча активдүү иштер республика боюнча жүрүүдө. Анын алкагында 7 облустагы 452 айыл аймактын 218 кыскарып, 235 болуп калды. Муниципалдык кызматкерлердин саны болсо 45% кыскартылды. Аларга башка жумуштар сунушталып, кээ бирине акчалай кенемте төлөнүп берилүүдө. Реформанын натыйжасында 1 миллиард сом каражат үнөмдөлдү. Ал эми ирилештирүүнүн арты менен азыр аймактарда элди көптөн бери бушайманга салып келген ирригация, таза суу, мектеп, бала бакча, жол сыяктуу социалдык маселелер четинен жөнгө салынууда. Салават Эркетаева, Иният Эргешева, ЛТР, Жумасереп.